боюнча айта алам, мына кечээ Баткенде дагы ушул бир табият кырсыгы болуп көпчүлүк жарандарыбызга баягы үйсүз калгандар болду, үйүн суу каптагандар, андан кийин эле чек ара чыры чыгып кетти. Сиздин көз карашыңыз кандай? Негизи ушуларга биз кандай колдоо көрсөтсөк болот? Үч чек арачыбыз мына укуктон жараат алды, анын бирөөсүнүн абалы өтө оор деп атат, мына Бишкекке алып кеттик дейт. Ушул чек ара боюнча эми абдан татаал суроо бердим чындыгында. Мисалы табият кырсыгы айтып келбейт, көрдүңүзбү? Биз адамдар кийинки мезгилдерде ушул дүйнөнүн кожоюн ойлоп калтырбыз өзүбүздү. Бирок мына күндөр түшүндүрдү ким экенибиздигичи. Көзгө көрүнбөгөн бир кичинекей вирустан коркуп үйүбүздөн чыкпай отуруп калдык го. Анан ошондой мезгилде лейлек жергесинде мен аябай жакшы көрөм, испананы аябай жакшы көрөм, испана жөнүндө жазган ырларым бар. Анан ошондой бир сел келген абдан баягы өлгөн үстө көмгөндөй эле бир болду. Бирок аман адам аман болгонуна Кудайга шүгүр да. Канча уйлар кетти, балким ошол баштан көздөн садага. Кээде баягы бир чоң зилзаладан кийин инфраструктура жаңыланат, балким ушундан кийин. Мен барган Кобе шаары Азиядагы 6-нчы мыкты шаар болгон мен барган жылдары. Ал 95-нчы жылы бир чоң зилзалада кыйрап калган шаар болчу. Кыйрагандан кийин бир жакшы шаар курулган да. Эми Кудай буюрса аккан уйлардын ордуна башка уйлар болор, кулаган ураган үйлөрдүн ордуна башка үйлөр тургузулар. Бул эми биз каалаган жокпуз, жараткандын берген сыноосу. Лейлектин, Баткендин элинин бир өзгөчөлүгү бар да, жумшак, Кудайга таянган, өтө бир арзарман айта бербеген эл да. Анан эми аябай бияктан тилек кылдык, дуба кылдык. Жардам беришлер болсо мындай жөн деле жардам берсин, гуманитар жардам береби, садака береби, питир береби, же бир акча жөнөтөбү. Анан ушул отуруп алып социалдык тармактардан эле баягы баатыр болгондор, ушундай бир чечкиндүү пикир айткандар, өтө кыйын болгондор кээде ойлондуруп атат да, ойлондуруп атат. Бул тил деген оңой эле нерсе, сөз акысыз айтып кое бересиң, бирок ошого жооп бере алабызбы? Кеп мына ушундай болуп атпайбы? Анан чек арадагы окуя, ар кимдин өзүнүн чындыгы бар. Тажиктер биз чынбыз дейт, биз чынбыз дейт деп айтып атабыз да. Бирок чын чыны келгенде мындай бир кыргыз эли мындай баюу эл да, бирөөгө зыяны жок эл деп эле билем мен чын чыны келгендечи. Мен баягы кыргыз болгондугу үчүн эмес, эмнегедир ушул бизден кетпеди деп эле ойлоп атам да, бизден кетпеди деп эле ойлоп атам. Бирок ошол баатырларыбызга чоң рахмат. Эки түрдүү көз тозок отун көрбөйт дейт. Биринчи жараткандан коркуп ыйлаган көз, кечирим сурап ыйлаган көз. Экинчиси мекендин четинде туруп уктабай чыккан көз. Ошол баатырларыбызга ок тийди. Биякта биздин жүрөгүбүзгө тийгенде эле улутат, бирок колубуздан эчтеке келген жок. Анан эми ошого байланыштуу согуш ачып кирмек белек эми. Бул дагы бир ал жактан да эс жоктор болуп атат, ошого да бир себеп болуп аткандар бардыр балким. Ошон үчүн Кудай таала эки тарапка тең ыйман берсин. Ушул орозонун күнү бир түрдүү адамдын күнөөсү кечирилет деген сөз бар да. Жана бирөөнү кечирбей жүрөгүндө кек сактап жүргөн кишинин күнөөлөрү кечирилбей калышы мүмкүн экен да. А бирок орозонун күнү ушул мусулман болуп туруп бирине бири ок атканы бул жакшы нерсе эмес. Биздин жигиттер мерген эле болот, эгерде чындап мээлеп атса тиймек да, а бирок бизникилерге тийип атпайбы? Ошондон ойлоп койдум, ушул бир тууган эл, кошуна эл, бизди бир өзүбүз тандап кошуна кылган жокпуз, жараткан кошуна кылган эл. Ушул бир тереңирээк ойлонсок болот эле да. Ошого ойлоп атсам, балким эки тарап тең азыр муну мындай жол менен чече албайбыз. Ушу мектеп кезинен, бала бакча кезинен, мисалы кыргыздын жакшы жактарын, тажикке кылган жакшылыгын тажиктер окутуп, тажиктин бизге кылган жакшылыгын биз окутуп, алардын баягы жакшы каармандарын, жакшы адабий чыгармаларын окутуп, бир мындай жумшак жол менен ортодо бир сүйүү мухабат пайда кылбасак бул нерсе улана берет да. Канчалык баягы чек арада жашаганда ошол жерде бир ортодо түшүнбөстүктөр, келишпестиктер, бири бирине болгон жек көрүү аябай күчтүү экен да. Анткени жер талашат, суу талашат, үй бүлөдө деле аял менен күйөөсү деле баягы чогуу жашагандан кийин казынаяк катышып атпайбы? Бирок бул маселени бир узак мөөнөтүн алып бир стратегиясы иштеп чыгып чечпесек, Баткенде жашап аткан мекендештерибизге чоң рахмат. Ошолор кетип калса болот эле Россия, Казакстан сыяктуу жака, бирок чек арада туруп кыргыздын бир алтын дарбазасы болуп, кыргыздын бир чеби, урала чеби болуп бергенге чоң рахмат. Жаратсан күч кубат берсин, жаратканым өзү колдосун, тажик бир туугандарыбызга Кудай таала ыйман берсин. Ошол аткандар бул үчүн бул бойдон жөн калбайт да, жараткандын алдында кантип жооп берет, ушундай жооп атамат. Анткени адам өлтүргөн адам түбөлү тозокко түшөт деген сөз бар. Бул өлтүрүү ниетинде атса бул эч качан жакшылыкка алып барбайт да. Анан кун төлөгөн илгери адам өлтүргөндүгү үчүн, бул бир. Экинчиден жакшы кылсаң өзүңө, жаман кылсаң өзүңө, өйдө карап түкүрсөң кайра түшөт көзүңө дейт. Ошол багыштап аткан огул кайрылып келип өзүнө тийбесе болду, укум тукумуна. Кушуларды бөлөнсө жакшы болот эле.